Кандидат Мадумаров боюнча мынакей маалымат таратканы боюнча мынакей азыр жетекчиликтин баардыгынан сурадык. Алар өздөрү айтып атат, эч кандай тоскоолдук болгон эмес, өзү да бияка келбептир дейт, келе элек экен. Биз ачык кайрылып коелу, ачык айтып атабыз: эгерде Ысык Көл өрөөнүнө келе турган болсо, келсин, алдын ала деген маалымдап койсун, тосуп алышат, шарт түзүп беришет. Мынакей Борбордук шайлоо комиссиясы дагы ушул фактыны деген териштирүү боюнча комиссиясын жөнөтүптүр, бул териштирилет. Анан биякта жетекчилердин баардыгына айтып атабыз: эч кандай жолтоо боло турган болсо, ошого чара көргүлө. Эч кандай жолтоо болбош керек, шарттар бүт кандидаттарда бирдей болуш керек. Эгерде кандайдыр бир коркунучу же кандайдыр болсо, кайрылсын, коопсуздугун камсыздап беребиз, келе берсин. Анан жөн эле мынтип элге чыгып алып антип айтыш туура эмес. Мага кайрылсын, мен деле чогуу келип берейин, жанында болуп берейин, эгерде ошончолук эле болуп атса.